Аузу биллахи минашшайтанир бисмиллахи рахмани рахим. Сиздер менен элдик дарыгер Алишер ажы. Мына бүгүн бул карындашыбыздын 10-күнү, лечение аяктады. Бүгүн үйүнө кетем деп так курсан болуп турган маал, а сиңдиси хам шашат, эжеси кошо шашып атат. Акалары келиптир, а жолдошу келиптир. Бүгүнкү күнү акыбалдарыңыз кандай? Жакшы, Кудайга шүгүр. Оорулар калбадыбы? Жок. Эч кандай оору жок, а? Жок. Только мына курсакта азыраак калды, а? Отуруп тургандарыңыз жакшы болуп калды? Жакшы. Оокат жештер кандай болуп калды? Жакшы. Ооба. Ошондойбу? Ошондой болсун. Сизге тынччылык, сак саламатчылык, ошондой эле бейпилчилик каалайм. Сизге өтө бир ыраазыгерчилик айткым келип калды, эже. Бир тууган деген ушундай кымбат, бири бирибизге зарыл, бири бирибизди этияттай турган убактылар да. Мына бир тууганым бар экенсиз. Мына 10 күндөн бери өтө жакшы карадыңыз. Анан айттым да, бир тууганы бар жакшы да деп. Сизге тынччылык, сак саламатчылык, бейпилчилик болсун. Кылган кызматтарыңызга Алла ыраазы болсун. Аман болгула, үйүңөргө сак саламат жетип алыштыктарга дагы Алла силерге насип эткен болсун. Эми эмне, жакшы баргыла.